Бул гостиница негизи былтыр кеч күздө эле иштеп турган гостиница болчу да. Аябай жакшы шарттары менен баягы эскилиги жетип турса дагы бүт условиясы бар. Тың таза гостиницалардын бири болчу да. Жашынакай иштеп турган гостиница болчу. Талаш шаардык кеңешинин депутаты Азиз Курамаевдин айтымына караганда, бул мейманкана өткөн жылы эле элдик кабыл алып, кадимкидей иштеп жаткан. Анын бүгүнкүдөй абалга жетип калышы жергиликтүүлөр үчүн түшүнүксүз болуп жатат. Аябай кызык болуп атат да, буну эмнеге мындай абалга жеткизди? Биз эле мындан кабардар болгонсун себеби мен Талаш шаардык кеңешинде депутатмын. Анан элдер ушул жакта тургундардан ары бери өткөндөр буну ойлошот экен ба, Талаш шаардык Талашанын муниципалдык менчиги дешипчи, бизге кайрылып калышты да. Кайрылгандан кийин ушул кызыгып келип көрүп коёюн десек, ушундай акыбалда жатыптыр да. Анан мен билгеним муну чынын айтканда атайлап жазылган эме деп билем. Анткени өзүңүздөр азыр көрүп чыгасыздар, могу эң негизги болгон дубалы да мунун байлыгычы, дубалына да доо кеткен, кыркчы тетигилердин баардыгына бүттүгү, алда жарака кетип, алдарында эмелерге, алдарында эме акыбалга жеткенде эшиктердин баарын талкалап жерге ыргытып, ичинде бир да форточкасын калтырбай сындырып, айнегинен бери и анан обойлорунан бери сыйрылган. Мунучу обойлорун эми кандай бир кандай адам сыйрыйт мен түшүнбөйм. Талаптанбаган адам мунуларды алып кетет, обойго асылбайт да. Мындай жөн эле логически ойлонуп көргөндө. Мейманкананын талкаланып жатканы социалдык тармактар да талкууланган эле. Президенттин Таластагы өкүлүнүн басма сөз катчысы Бакай Садыров буга чейин мейманкананын кызматкерлери ичиндеги эмеректерди айлыкка чегерип алып кеткенин жазганы бар. Өкүлчүлүктүн эмеси пресс катчысы жооп берип атпайбы? Берип жиберген эмеректен айлык акыга чегерип берилген депчи. Муну кайсы мыйзам негизинде ким баалап берген мунту? Ошол да аябай кызык да. Муну ким берген? Анткени алга дагы багы бир эме мен ушул жерде иштеп турган бир эжеге жолугуп калдым, өткөндө сурасам ал айтат, бизге эч кандай айлык акыга эч нерсе чегерип бербей эле бизди уволит этип жиберген. Жумуштан бошотуп койгон дейт да мындай эле. Анан кийин ушул жердеги көргөн билген адамдар айтып атат, кыштай эки бүшүк келип улам алмак салмак келип өзүнүн мүлкүндө эле кирип чыгышып бүт автогендер менен ичин баарын жанагы паровой отоплениянын системаларын бүттүгүн тазалашып жүктөп эмеректердин баардыгын алып чыгып туруп анан кетип атып ушундай акыбалда таштап кетти ачык депчи. Муну бирөө алып чыгып туруп анан бул жерде эң негизгиси кызык болгону иштеп турган гостиницанын мейли ичин таза болуп алып чыгып кетсин, бирок кароолчуну дегенди коюп коюш керек эле да. Мондай акыбалга жетпейт болчу. Анан мен муну ойлойм, бир адамдар атайын кызыктар адамдар бар болуш керек. Муну бир какой-то жеке менчикке чыгаруубу же сатуу жолу мененби ушундай бир эмеге кызыктар адамдар бар, ошон үчүн ушул состояниеге алып келишти да. Болбосо иштеп турган гостиницада эмне жазып? Мамлекеттин карамагындагы жалгыз мейманкананын ичи талкаланганына аз келгенсип, сыртта турган кампа менен электр трансформатор дагы тонолуп кеткен. Президенттин Таластагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн аппарат жетекчиси Ырсакын Кулушев өткөн жылы мейманкананы мамлекеттик мүлк фондунан облустук бийликтин балансына буйруктун негизинде өткөрүп алышканын, ага убактылуу жетекчи дайындалганын билдирди. Ошол эле учурда мейманкананын талкаланып жатканы тууралуу кабарсыз экенин айтты. Сөздүн башында айтып кетпедимби, имаратты айлана тегереги менен участогу менен жана турган туялар менен бирдикте кабыл алганбыз. Ошо кабыл болуп учурда ичиндеги акыбалы жакшыбы? Ичи сырты айнектери бүтүнбү эле? Ичи сырты бүтүн болчу айнектери. Демек ичиндеги талкалануу иштери кабыл алгандан кийин болуп турган. Кабыл алган кезде айнектери, эшиктери бүтүн болчу. Сиздер кабыл алгандан кийин ичин ким талкалады деген суроо жаралат да. Сиздер башкарууга алгандан кийин эми ал жерде жаңы жетекчи шайланды, ал ошол киши контроль жасайбы дейм. Ошол жасаш керек болчу. Ал жерде ким талкалаган боюнча билбейм. Билбейсиздер э? Ичинде жана эмеректердин баарынын жумуштар айлана чегер болду. Ичиндеги эски куску нерсенин баарын ошол айлык акы карыздары буга чейин электр энергияга, сосфондко, сууга карыздар бар экен, ошолордун баарын жабылсын дегенбиз. Мыйзам чегинде эле болду э? Ушундай чегер болсо айтка болот деген э? Мыйзам чегинде ошол нерсе аткарылды деп. Мейманканын убактылуу директору Рахида Курманова мейманканын абалы туурасына комментарий бербей жатат.
Ал эми мурдагы директор Талгат Төлөшев мейманкананы өткөрүп жатканда баары бүтүн болгонун билдирди. Биз жакшы кагылып өткүч бергенбиз. Айнек сайнеги туялары менен бүтүн жакшы кагылып жана. Губернатор комиссия жиберген, руководитель аппарата, бухгалтер жана завхоз менен. Алар бар комиссионду көргөн. Айлыкка чегер алдыңыздарбы ичинде мебелдерди? Айлыкты ичиндеги мебелдерин жанагы жарактууларын айлыбызга чегерип берген, калган бар ошо жерде калган. Бир болжол менен канча каражат эле 1000 сом, канча 1000 сомдук? Эми ал эчтеге келе жарап алган эле. Кирете бир 40,000 сомдой сатып жана свет жыйууга төккөн эле, калган бүт эле ошо жерде калган, эски курсу эчтеге жарап калган да. 3-чү этаждан 1-чү этажга жыйылып турган. Губернатор өзү эметип, бизге булардын кереги жок. Айлыгыңарга чегер алууда калган, ал калган бүттүк айне эшик жанагы тынык-мынык мебелдердин баарын ошо жерге таштаганбыз. Бүттүн целый, бүттүн өтүштөргөнбүз. Айне эшиктер бүт целый болчу да, аны жанагы мен губернаторго дагы айткам да. Мынакей жана комиссионду барышкан да, руководитель аппарата барган, дүйшөн деген барган жана бухгалтер барган, бүттүгү барган да. Облыстык бийлик болсо Интурист мейманканасын өзүнүн карамагына толук кандуу өткөрүп алуу процесси аяктаган соң оңдолуп түзөлөт деп ишендирүүдө. Жана антип менчикке өтүп кеткен деген сөздөр болуп атат. Эч кандай менчикке өткөн эмес. Өкүлчүлүктүн балансына өттү. Бирок ошол тиги мүлк фондунда турган нерсени бизге өткөрүп алуу үчүн Интурист деген мамлекеттик ишкананы жоюп, анан бизге кабыл алат экенбиз. Биз ошону туура түшүндүрө алабыз. Элдин баары сөз кылганы ушул болуп атат да. Муну мамлекеттикин атайы чыгарышып алып, бирөөнү сатып берет деген ойду айтышып атат да элдин баары. Мен элдин баарына айтып отурам, бул мамлекеттики өкүлчүлүккө кабыл алгандан кийин бул өкүлчүлүктүн алдындагы мейманкана болот. Кудайым буйруса. Мейманкананы талкалап ичиндеги буюм тайымдарды ким кандай шартта чыгарып кеткен деген суроого бир да тарап жарытуулуу жооп бербей жатат. Бул туурасында мамлекеттик мүлк фондунан бир нече ирет кайрылганыбызда суроолорго жооп ала алган жокпуз. Ошондой эле жергиликтүү милицияга дагы эч кандай арыз түшпөгөнүн билдирген. Облустук бийликтин карамагына өткөн мейманканага эч кандай кароол дагы коюлган эмес. Талаш шаарынын прокурору Жылдызбек Разыбеков мейманканага байланыштуу кылмыш иштери козголуп, тергөө жүрүп жатканын билдирди. Талас шаарында жайгашкан Талас мамлекеттик резиденция имараты ушул имаратты талкаланып жаткандыгы боюнча интернет булактарына жарыяланган. Бул факты боюнча биз алынган маалыматты текшерүү Талас шаардык прокуратурасы текшерүү жүргүзүлүп, аталган текшерүүдө ушул мамлекеттик менчиктин мыйзамдарын талаптары ордуна түрдө бузулгандыгы аныкталган. Бул факты аныкталгандыктан биз Талас мамлекеттик администрациясына караштуу мамлекеттик резиденция мамлекеттик ишканасынын мурдагы жооптуу кызматтардын адамдар тарабынан өздөрүнүн кызмат абалына кыянаттык пайдаланган фактылары аныкталгандыгына байланыштуу Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 237 беренесинин 2 бөлүмү менен кылмыш иш козголуп, бул кылмыш ишти тергөө аракеттерин жүргүзүү үчүн Талас шаардык прокуратурасынын тергөөчүсүнө тапшырылып, учурда аталган иш боюнча тергөө аракеттери жүргүзүлүүдө. Ал эми аталган имараттын бузулуп талканап кеткен фактысы боюнча дагы экинчи иш козгодук. Башка бирөөнүн мүлкүнө зыян келтирүү деген Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 216 беренеси боюнча факты боюнча иш козголду. Экинчи ишибиз тергөө аракеттерин жүргүзүү үчүн Талас шаардык ички иштер бөлүмү тергөө кызматына тапшырдык. Учурда аталган эки кылмыш иш боюнча тергөө аракеттери учурда жүргүзүлүп жатат. Интурист мейманканасы 1995 жылы ачылган. Ичинде шарты менен 20 чукул бөлмөсү жана саунасы да бар. Мейманкананын жалпы аянты 1 гектар 20 сотокту түзөт. Айрым жергиликтүү тургундардын айтымына караганда, бул мейманкана ачылгандан бери жаратуулуу деле иштебей келет. 2010 жылдары бул мейманкана сатыкка коюу демилгелерде көтөрүлгөн болчу. 2020 жылы пандемия убагында бул жайды дарыгерлердин обсервациясы катары колдонуп келген. Ошондон бери мейманкананын кесиптик жаамакта болгону жетекчи, администратор жана бухгалтер эле иштеп келген.
Мейманкананы 2018-2020 жылдары жетектеген Атай Койчукулов интурист ремонтко муктаж экенин, бирок жарактуу бөлмөлөр менен иштей берсе болмок дейт. Облус администрациясы өткөндөн кийин, значит, алар бакыт саласына акча бөлдүргөнгө милдеттүү болчулар. Ошондо деле кишинин кичинеден акча бөлдүртүп, ремонт кылып иштетип берсе болмок. Канча бир компанияпасам, бир 6-7 комната мындай жарактуу болсо да, калгандарын жарактуу болчу. Эми ушул жердегилердин да эмеси да, башчысы да жакшы бирөөнү алып иштетсе болмок. Эми бул эме да кос расчет да, эл жатканда ошондо эл жаткандан кийин ошонун акчасына анан свет төлөнөт, суу төлөнөт. Ремонтуна чын айтсам жетпейт болсо айлыктарды даже артпачыда. Айлыктарга да жетпей калды. Көп келет, бирок келип туруп эле абалын көрүп эле кетип калды да. Эми азыр угуп атам ошол бакыт саласы акча бөлүп ремонт болот деп. Ошо мен таң калдым да, эмне үчүн талкалады? Ладно, ичиндегилерин алып кеттим да, жана айнектерди эмне талкалады дейм да. Жашынакай айнектерди. Эшиктер турат жашынакай. Анча мынча кроваттар жашынакай болчу, ичинде запаста турган жаңы эмелер бар болчу. Шешептер, журкандар, полотенцалар запаста туруш керек да, по-любому. Ошолор бар болчу да, алар эмне болду экен? Билбейм, кандай кызыкчылык, ичинде мындай баалуу нерсе деле эчтеке деле жок болчу. Эң баалуу нерсе эле ошол телевизор менен эле жана компьютер менен эле эме болчу, сканер бар болчу да. Алистердин айтымына караганда, Интурист мейманканасынын туристтик потенциалы чоң. Анткени ал экологиялык жактан таза аймакта, Талас Токоюнун жана дарыясынын боюнда жайгашкан. Талас облусунда жалпысынан 30 чукул гана мейманкана бар. Алардын дээрлик бардыгы жеке менчикте болгону менен, бири дагы эл аралык стандарттарга жооп бербейт. Максат Кутманбеков, Азаттык, Талас.